Саламатсыздарбы, урматтуу Москвадагы, Россиядагы мекендештер! Мына сиздер жакшы ниет менен Кыргызстандан бизди дагы бир жолу чакырыпсыздар. Мен алдын ала рахмат айтамын. Өткөндө чакырганда барып, жакшы бир жыйындарды өткөрдүк. Бул жолкусуда мен бир себептер менен бара албай калдым. Ошентсе деле мен өзүмдүн жакшы даярдыктан өткөн, мен ишенген, эл таанып калган шакирттеримди жөнөтүп жатам. Ал Эрлан мырза, бул үч университетти бүткөн, жогорку билимдүү, университетте сабак берип жүргөн. Андан кийин биринчи кыргыздар көчмөр оюнунда чечен айтыш боюнча дүйнөлүк оюнда жеңүүчү болгон инсан. Экинчиси Гүлсара, бул болсо Манас университетини мыкты баалар менен бүтүп, Америкадан, Малайзиядан билимини жогорулатып, мына ушул эне мектеби АЭМ өзүн өзү тарбиялоо боюнча жакшы сабактарды өтүп, элдин урматына ээ болгон шакирттерим. Силерге бул иш чараларды өткөрүүдө алгач тынчтык, аманчылык, ийгилик, жакшылык каалайм.